Мен Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскер кызматчысы болуп эсептелем. Менин формам, менин жетишкендигим жана сыймыгым. Аскерлердин күчүрмөн даярдыгынын эң негизги критерийлеринин бири бул алардын физикалык даярдыгы. Спецназ бир гана жер үстүндө эмес, асманда дагы активдүү аракет кылууга милдеттүү. Күн сайын кылган күчүрмөн даярдык мени ийгиликке жана коюлган максатыма жетүүмө көпүрө болуп берет десем жаңылышпайм. Спецназ ар дайым күч кубатка толуп турушу керек. Чоң аралыктарды басып өтүү жөн гана чоң эмес, ататаал аралыктарды. Кылган аракеттерибиз дайыма ийгиликтүү боло бербейт. Кээде кооптуу учурлар да кездешет. Коопсуздук менен тынчтыкты камсыздоо үчүн, эл жеримдин бейпилдиги үчүн мен ушул кесипти тандадым. Мекенимди жана үй бүлөмдү коргоо менин жашоодогу эң негизги парзым жана милдетим.